Иманды сактап калышлыктын шарты кайсыл, канча десе, үч. Биринчи, аябай кубанычтуу болушлук имандуу болгондугуна. Мен имандуу болдум, мага Алла иман берди, мен мусулман болдум деп, өзүнүн мусулмандыгына, имандуу болгонуга аябай кубанып, ушундай сүйүнгөн киши, ушунда иман сакталат. Экинчи, иманым бузулуп кетпесин деп, ушуну түнү күн ой пикирде болот: андай күнөө иш жасабайын, мына гайбат кылбайын, мына иманыма зыяны бар, ишенимге зыяны бар деп туруп корккон адам. Үчүнчү, дүниядан акыркы сапарымда имансыз кетпейин деп, түнү күн Алладан суранып тилеген тилешлик менен иман өзү турат. Анан мусулманмын, ассалому алейкум, иманың кандай? Имандашып коелук. Иман чоңойбойт, иман кичинекей болбойт, иман бир түрлүү. Иман нурлуу болот, нурсуз болот.